Бишкекте министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун катышуусунда Кыргызстандын энергетика тармагында трансформациялоо келечектин жеткиликтүү жана туруктуу энергияга карай жолунда энергетикалык форум өттү. Иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев, эмгек социалдык коргоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев, энергетика министринин орун басары Тилек Айталиев, Дүйнөлүк банк жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү катышууда. Акылбек Жапаров өз сөзүндө Кыргызстандын энергетика системасы белгилүү бир кыйынчылыктарга туш болуп жаткандыгын белгиледи. Буга байланыштуу министрлер кабинети Кыргызстандын энергетика системасын туруктуу өнүктүрүү үчүн реформаларды жүргүзүүдө, деди ал. Белгилей кетсек, иш-чаранын алкагында энергетика реформаларын жана инвестициялык кызматташуунун негизги багыттары, өлкөнүн энергетика тармагындагы реформаларына колдоо боюнча эл аралык өнүктүрүү боюнча өнөктөштүктөрдүн өз ара аракеттенүүсүн жакшыртуу маселелери талкууланды.